Азыр балдар карантинде үйдө отурушат. Ошондуктан биринчиден гигиенаны сактаганга аракет кылыш керек, режимди сакташ керек. Анан көпчүлүк жерге балдарды чыгарбай эле, алып барбай коюш керек. Мүмкүнчүлүк болсо, айылда туугандар болсо, айыл жерге, таза абага жиберсе болот. Компьютер, гаджеттерден алысыраак кылып, үйдө отурган балдарга андан көрө мектептен берген тапшырмаларды жасап бирге, китеп окуп бирге. Ушундай моментте балдарга ата эне көбүрөөк көңүл буруш керек. Бирге позитивдүү комедийный кино көрүшөбү же познавательный кинолордон көрөбү, ата эне балдар менен бирге болгон жакшы болот да. Же оюн уюштуруп, оюн ойносо да жакшы болот.